Кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу телекөрүүчүлөр. Эфирде театр сахна телекөрсөтүүсү орун алды. Кыргыз театр маданиятынын өнүгүп эл аралык деңгээлге чыгып жаткандыгын атайын чөт өлкөдөн келип, кыргыз сахнасына атайын жаңы спектакльдерди коюп, жана ошондой эле дүйнөлүк классикалык чыгармаларды жаратып жаткан чет өлкөлүк режиссерлордун жана ошондой эле чыгармачыл жамааттардын келип жаткандыгы менен бааласак болот. Тагыраак айтканда, жакында эле Англия мамлекетинен Сара Бергер аттуу режиссер келип, Уильям Шекспирдин 450 жылдыгына арналган Макбет трагедиясын койгон эле. Мына ошол жакшы долбоордун арты менен эле атайын Швейцария мамлекетинен бери келишип, Швейцария кыргыз маданий долбоорун түзгөн ошол француздардын эң улуу жана алардын эң алдыңкы драматургу Жан Анойдун Антигона аттуу спектаклин кыргыз сахнасында, тагыраак айтканда, Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрынын чыгармачыл жамааты менен сахналаштырган жаңы чыгарма жаралып жатат. Мына ошол жаңы долбоордун ишке ашыруусуна өтө зор салымдары бар атайын Швейцариядан бери келген меймандарды биз студиябызга мейманга чакырганбыз, эмесе тааныштыра кетейин. Менин жанымда отурган ушул долбоордун ишке ашуусуна Кыргызстанда өтө зор салымы бар. Тагыраак айтканда, Кыргызстандагы координатору Нуралуу Турганбаев агайыбыз, жана ошондой эле долбоордун уюштуруучусу, жана ошондой эле ушул спектакльде роль жараткан Альфонс Реми, жана ошондой эле актер Франциядан, Швейцариядан бери келген, ушул спектакльде жакшы ролдордун бирин аткарган Дюрим Илазим. Саламатсызбы? Жана ошондой эле биздин кыргыз театрынан жаңы, кандай десем, биринчи дебют ролу болуп аткарып жаткан Адилхан Мендебайыров келишти. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Кандай келип алдыңыздар? Comment vous êtes arrivé? Tout s'est bien passé jusqu'ici. D'abord, je voudrais vous remercier de nous recevoir et la chaîne Culture. Биринчиден сиздерге ушул маданият каналында бизге мейманга чакырганыңыздарга чоң рахмат. Remercier le théâtre dramatique. Кыргыз улуттук драмалык театрындагы чоң ыраазычылыгымды билдирем. Nous sommes ici grâce à notre ami Nurali Turganbayev. Биз бул жерге Нуралы Турганбаевдин аркасы менен келип калдык Кыргызстанга. Comme vous le savez tous, c'est un traducteur connu chez nous puisqu'il a traduit Ella Maillard en français, en kirgiz. Сиздер билгендей, Нуралы Турганбаев Швейцарияда белгилүү котормочу. Ал биздин улуу жазуучу Элла Маярдын чыгармасын кыргыз тилине которгон. Абдан жакшы. Куш келиптирсиз? Кандай келип алдыңыз? Кыргызстан жактыбы? Comment tu es arrivé? Est-ce que tu as aimé le Kyrgyzstan? Oui, très beau pays. Nous sommes arrivés à Bishkek mardi, la semaine passée. Биз Бишкекке өткөн жумада келгенбиз. Эң жакшы кооз өлкө экен. Жакшы келдик, рахмат сизге. Эмесе ушул долбоордун ишке ашуусуна сиздин салымыңыз өтө жогору экен. Анын үстүнө сиз баягы котормо жагынан эң мыкты котормочу экениңизди алдыда айтып кетпедиби жогоруда. Анан өзүңүз биринчи маалымат бере кетсеңиз, бул Швейцария кыргыз долбоору кандайча ишке ашты, качан бул нерсе пландалды эле? La question est à moi. Бул долбоордун башталышы 2017 жылдын сентябрында башталган. Бирок ага чейин мен 2016 жылы февралда Швейцарияда болгом. Булардын шаарында, булардыкына барып конок болуп, ошол жерден булар мага үйүндө театры бар экен, ошону көрсөтүп, бир чыгарманын жүзүндө ойноп беришкен. Анан кийин ошол жерден менин оюма келди, балким бизге Бишкекке келип дагы бир пьесаны сахналаштырасыңар дегенмин да. Анан ошол ойду булар аябай карманып калышыптыр да. Анан кийин мага чыгып эле биз ушундай кылган атабыз деп айтышкандан мейли келгиле деген. Сентябрда келип калып, ошондон бери мына ушул күнгө жеттик, иштешип атабыз Кыргыз драмалык театры менен. Эмне себептен ушул Орто Азия мамлекеттеринин арасынан дал ушул биздин мамлекетти тандашыптыр? Et pourquoi vous avez choisi le Kyrgyzstan parmi les pays de l'Asie centrale? Nous n'avons pas choisi le Kyrgyzstan, c'est le Kyrgyzstan qui nous a choisi. Биз Кыргызстанды тандаган жокпуз, Кыргызстан бизди тандады. Un jour, monsieur Nurali Turganbayev était chez moi. Бир күнү Нуралы Турганбаев биздикине келди. Grâce à l'ONG Pamir's Bridge. Bir Pamir Bridge деген өкмөттүк эмес уюм бар. Et dans ma maison, j'ai construit un théâtre. Анан менин үйүмө театр курганмын, театр ачканмын. Et monsieur Nurali m'a dit,
viens jouer au Kyrgyzstan. Анан Нуралы мага келип Кыргызстанга спектакль коюп кет деп сунуш кылды. Voilà. Канча киши келдиңиздер, келишти? Vous êtes combien à arriver au Kyrgyzstan à ce moment-là? Nous sommes, avec les accompagnants, nous sommes 19. Азыркы убакта бизди коштоп келген досторубуз менен баарыбыз 19 кишибиз. 19 адам тең, ушул кээ бирөөлөрү ойносо, кээ бирөөлөрү ойнобойт болуш керек, э? Est-ce que tous les 19 personnes jouent ou il y en a Non. Il y a 10 comédiens. 10 киши ойнойт, 10 киши катышат спектакльге. Voilà. Et dans l'histoire du projet, pour moi, il fallait absolument que nous trouvions des comédiens kirghizes. Анан кийин биздин оюбузда, биздин планыбыз боюнча биз кыргыз актерлорун дагы бул долбоорго катыштырышыбыз керек болчу да, бул иш-чарага. L'idée de départ était toujours de créer un Pamis Bridge, un pont, même si le pont est petit, il est important. Биздин негизги максатыбыз бул долбоордо, бул иш-чарада көпүрө түзүү, маданий көпүрө эки өлкөнүн ортосунда, маданий кичинекей болсо дагы бир эки өлкөнү бириктирип коелу деп ошондон келип чыккан иш-чара болуп атат. Абдан жакшы. Бул Антигона деген чыгарма байыркы грек драматургу Софокл тарабынан биздин заманга чейинки 445-жылы жазылган экен да. Андан кийин 1943-жылы, 1943-жылы Жан Аной бул чыгарманы кайрадан жаңылап чыккан экен. Ошол Жан Анойдун чыгармачылыгы тууралуу, анан эмне себептен дал ушул Жан Анойдун Антигона чыгармасын тандап алгандыгы тууралуу дагы айта кетирсе жакшы болот. D'après ce que je connais, Antigone, ça revient de Sophocle, donc c'est une mythologie grecque, et il a été réécrit par Jean Anouilh en 1943. Et donc ma question, pourquoi un tel choix, voilà, un tel choix? Alors Monsieur Anouilh, un jour il était chez le dentiste. Bir günü Jean Anouilh tiş doktoruna barıptır. Il était dans la salle d'attente. Зал ожиданияда отуруптур. Et il venait d'y avoir un assassinat par l'armée allemande d'un jeune. Ошол кезде ошо немистердин армиясынын солдаттары бир жаш адамды өлтүрүшкөн. Согуш жылдары болуп атпайбы, 43-жыл. Donc un jeune révolté a été tué. Бир жаш баланы өлтүрүп ошол жөнүндө кабар угуптур. Et Monsieur Anouilh connaît très bien la littérature grecque. Ануй грек адабиятын абдан жакшы билген. Et lui, il a trouvé tout de suite, il fallait absolument qu'il écrive un texte, comme a écrit Sophocle, sur la désobéissance. Анан ошол жерден анын оюна ошо Софоклдукундай кылып бир чыгарма жазыш керек деген келет. Софоклдукундай бир жанагы мындай закон мыйзамга баш ийбеген адам тууралуу бир чыгарма жазыш керек болот да. La première fois que cette pièce a été présentée à Paris au théâtre de l'Atelier, c'était le 5 février 1944. Биринчи жолу бул спектакль Парижде 1944-жылдын 5-февралында көрсөтүлгөн. Donc en pleine occupation allemande. Ал кез сиз билгендей ошо немистердин оккупация учуруда. Donc bien sûr, elle a obtenu un très grand succès. Анан кийин ошондо бул пьеса абдан чоң ийгиликтерге жетишкен. Les thèmes qu'aborde Anouilh donc sont des thèmes de pouvoir. Qu'est-ce que le pouvoir? Негизги темасы Ануйдун Антигонасында негизги тема бул бийлик. Эмне бийлик деген эмне? Le pouvoir, c'était le pouvoir nazi. Ал кезде ошол нацисттик бийликтин эмесин көрсөтөйүн деген да. Donc l'obéissance, la désobéissance. Баш ийүү бийлик же баш ийбөө бийлик ошол тууралуу. Les relations entre la famille. Үй бүлө ичиндеги мамилелер, үй бүлө мүчөлөрүнүн ортосундагы мамилелер. Et la loi. Анан закон. Мыйзам деген эмне? Мен ушул тууралуу сөз козголот. Уюштуруучу да, мен түшүнгөнүмө караганда. Si j'ai bien compris, vous êtes l'auteur de l'idée, un des organisateurs du projet. Je suis l'organisateur de cet événement, ainsi que je répète par Gambayev, mais j'avais aussi déjà joué cette pièce tout près de Lausanne, avec Ilazi, avec Durim. Et pour nous, c'était de trouver
de trouver les comédiens qui puissent interpréter et partager une partie des rôles avec des Kirghiz. Мен ооба мен уюштуруучулардын бири болом. Анан бул чыгарманы, пьесаны биз Лазанда ойногонбуз. Жюриме Лазан менен. Анан кийин дагы башка актерлор табыш керек болду. Анан кийин бул жактан дагы кыргыз актерлорун кошолу деп ушу 3 актерду коштук. Бул чыгарманы тандап алгандарынын бирден бир себеби ошол жана Жанануй сыяктуу эле кайсы бир окуядан таасир алып анан тандашкан эмес бекен? Donc, si j'ai bien compris, le choix de cette œuvre, peut-être vous avez choisi parce que vous avez été inspiré par quelque chose, par un événement. Parce que ce sont des thèmes qui sont universels. Бул чыгармада көтөрүлгөн маселелер бул универсалдык маселелер, бардык жакта бар. Көйгөйлөр, жалпы коомчулукта. Ошон үчүн. On pourrait présenter cette pièce à Rome, on pourrait la présenter à New Delhi. Бул чыгарманы Римде дагы койсо болот, Нью Делиде дагы койсо болот. Каякта болбосун, бул чыгармада көтөрүлгөн көйгөй бардык жерде бар. Жалпы адамзаттык проблемаларды эмне Donc c'est le problème de l'humanité. Le seul thème que cette pièce n'aborde pas, mais d'une façon exprès, c'est la religion. Бул чыгармадагы жалгыз көйгөй, көтөрүлбөгөн көйгөй бул дин маселеси жок мында. Эми биз Дюрим Илазимдин чыгармачылыгына токтолсок, бул спектаклде кимдин образын жаратат экен? Maintenant, on va parler un peu avec Durim Ilazim. Oui. Tu vas jouer quel rôle? Tu vas, voilà, qui est quel personnage? Alors, moi, je joue le personnage de Aimant. Men Gemandын ролун аткарам. Je suis le fiancé d'Antigone. Мен Антигонанын баягы жигити болом. Et le fils du roi Créon. Мен Креон королдун баласы болом. Буга чейин ушундай баягы масштабтуу ролдорду аткарып келиптирби же бул ушул дебют ролу бекен? Est-ce que vous avez joué jusqu'à maintenant d'autres rôles ou c'est votre premier rôle des débuts? Alors, ça fait 5 ans maintenant que je joue dans des troupes amateurs en Suisse. Donc, j'ai 5 жылдан бери Швейцарияда любительский театрда ролду жаратып жүрөм. Эми Эшел театры тууралуу сөз кылгым келип атат. Бул Эшел театры ошол Швейцария мамлекетинде мамлекеттик театрбы же болбосо өзүңүздөрчө жеке түзүлгөн театрбы? Maintenant, je voudrais vous poser quelques questions sur le théâtre d'Échelle. Est-ce que c'est un théâtre qui fait partie de l'État ou c'est un théâtre privé? Vous pouvez. Alors, je suis très à l'aise de répondre à cette question. C'est un théâtre totalement privé. Мен жооп берейин бул суроого. Бул театр менчик театр. C'est un théâtre que j'ai financé. Бул театрга мен өзүм каражаттап өзүм түздүм, бул театрды ачтым. Donc, je suis le seul directeur artistique du théâtre. Мен театрдын жалгыз көркөм жетекчисимин. Андан жакшы. Жана үйүмдө курдум деп аткан театр ушул экен. Donc, quand vous avez dit vous avez un théâtre dans la maison, il s'agit de ce théâtre, ушул театр. C'est un petit théâtre. On a un petit théâtre. Nous avons environ 50 places. Бул кичинекей театр. Бизде 50 орун бар, 50 кишилик. Nous avons joué déjà des pièces de Baldia, Балдиянын пьесаларын ойнодук. de Ben Chetrit aussi, et d'autres auteurs. Donc nous sommes un jeune théâtre et nous donnons on monte 1 ou 2 pièces par année. Бул жаш театр, анан жылына 1 же 2 пьеса чыгарабыз. Түзүлгөнүнө канча убакыт болду? Ça fait combien de temps que vous avez créé ce théâtre? 5 ans. 5 жыл болду. 5 жыл. Voilà. Абдан жакшы. Анан бул Антигона баягы спектаклинин Кыргызстанда коюлуп жаткан бирден бир өзгөчөлүгү катары биз бул спектаклдин жалаң француз тилинде болот экенин баамдадык. Nous avons comme particularité, nous avons remarqué que le spectacle se déroule que en français. Pour nous, c'est quelque chose. C'est un cas très particulier. Биздин кыргыз көрүүчүлөр тууралуу ойлонгон жоксуздарбы? Биздин кыргыз каалаган көрүүчүлөр кантип барып түшүнүшөт деген сөз бар да. Же сурдо котормо барбы сиздерде? Les Kirghizes qui ne parlent pas français
comment ils font pour comprendre le sujet. Est-ce que vous avez prévu une traduction, quelque chose comme ça? Nous n'avons pas prévu de traduction. Nous avons gardé le texte original qui est en français. Et nous savons que beaucoup de Kirghizes apprennent le français. Biz котормо жагын мындай караштырган жокпуз. Анан кийин Кыргызстанда биз билебиз көп эле жаштар, студенттер француз тилин окушат, үйрөнүшкөн. Nous savons également qu'il y a 5000 apprenants français à Bishkek. Бишкекте 5000 биздин оюбузча, биздин билишибизде 5000 бир эме бар болуш керек деп атат. Француз тилин окуган жаштар, студенттер. Je sais que le texte existe en russe. Ошондуктан биз текст оригиналында алдык, анан бирок биз билебиз текст орус тилинде дагы бар, которулган. Voilà. Et nous pensions que ce partage culturel en français était plus facile avec une pièce de théâtre classique qui appartient au répertoire classique. Анан бул маданий иш-чара, эл аралык иш-чара, баягы классикалык театрдын бир жакшы өбөлгөсү болот го деп ойлоп атабыз дейт да. Parce que dans les écoles, chez vous, je sais, et chez nous aussi, on étudie Antigone en français. Сиздерде, анан кийин бизде дагы Антигон аябай тереңдетилип окулат дейт. Чыгарманы окуп алып эле анан кийин баягы окуянын жүрүшүнө карата мимика, жест аркылуу түшүнөт экенбиз да демек. Donc on peut comprendre le jeu d'après les gestes, exact, mais il faudrait peut-être lire une fois, deux fois l'œuvre en russe. Voilà. Peut-être. Балким окуп коесуздар, анан баягы окуянын жүрүшүнө кыймылдар менен түшүнсө болот. Жогоруда баягы эфир башталганга чейин сүйлөшүп калбадыкпы, бул француз тили, сүйүүнүн тили депчи. Анан менимче, мен өзүм театр сүйүүчүсү катары баягы француз тилин ошол дал ушул Швейцариядан келген актерлордун аткаруусунда тилди угуу үчүн балким барып көрөм, ошол сыяктуу дагы биздин көрүүчүлөрүбүз бардыр. Vous venez de dire que le français c'est une langue de l'amour. Et moi, comme je fais partie des amateurs du théâtre, je viendrai peut-être voir cette pièce, c'est parce que c'est en français. Ben voilà. Donc vous répondez à votre question. Vous êtes la bienvenue. Анан мынакей кыргыз актерлору француз тилинде ойнойт деп калбадыкпы. Анан кийин биздин театрдын театралдык окуу жайдын биздин театрдын алдында, ушу Кыргыз Улуттук академиялык драма театрынын алдында атайын театралдык окуу жай бар эмеспи? Анан ошол окуу жайда сизди окуйт деп биздин маалыматыбыз бар. Анан бул спектакльге сиздин катышып калууңуз тууралуу сөз кылсак, Адилхан. Театр алдында окуу бар, театралык окуу жай. Ошол жакта 3-курста окуйм. Анан бизде кышында кастинг болду. 15-16 жаштагы хандын жардамчысы, жаш жардамчысы ошого. Анан таңдалып отуруп ичинен мен таңдалып калдым. Биздин училищадан дагы окуу жайдан, театрдан дагы ошол жактан да өттү. Сүрөттөрүн жиберип кастинг болду. Ошол жактан мен өттүм. Демек интернет аркылуу эле кастинг болгон экен да? Анан ролуңуз кандай экен? Мындай швейцариялыктар менен иштешүүнүн өзгөчөлүгү эмне экен, ошол тууралуу айтсаңыз. Ролум хандын немесин, жаш жардамчысы. Дайыма жардамчы кылып чыгып жүрөт экенсиз да. Жанында жүрөм, айтканын кылган. Секретарь. Ошондоймун. Сөзүм бар. Французча сөзүм. Французчаны Нурал байке менен өткөндөн кийин күн сайын окуп аттык французча. Интонация, дикция кайсы тамганда окулат, ошонун баарын өттүк да французча. Французча мындай тилиң келип калса керек, сүйлөгөнгө. Көп 3-4 айдан бери ошону менен жүрүп үйрөнүп эле алдык. Бир аз айтып бербейсиңби, бир кыскача үзүндүү болсо, мындай аткарбай эле кой, бирок француз тилин сенин негедир айтканыңан уккум келип атат да. Мен сөзүм көп эмес, бир сөзүм бар. Je ne sais pas, monsieur. Эмне деди? Мен билбейм. Мен билбейм. Ошо жол. Анан эң негизги өзгөчөлүгү бул Адилхандын түшүнөт да, эмне айтып атканын түшүнөт, көнүп алды. Негизи театрда тил жок деп коет эмеспи? Театр жалпы өзүнүн бири-бирин сөзсүз түрдө түшүнүш керек дейт.
que dans le théâtre, il n'y a pas de langue à comprendre. On doit comprendre n'importe quelle langue. Туура. Эми сиздердин жеке чыгармачылыкка дагы өткүм келип атат. Сиздин өзүңүздүн Дюрим Илазимдин өзүнүн актёрдукка кандайча келип калган экен, анан ушул жөнүндө айтып берсинчи кененирээк. De vos activités un peu au niveau du théâtre. Comment vous avez décidé de devenir acteur, de jouer? C'est avant tout une passion pour la langue française. Биринчиден бул мен француз тилин жакшы көргөндүгүмө байланыштуу. Face à un roman ou une pièce de théâtre, on s'imagine l'auteur derrière son crayon et puis l'effort qu'il fait pour écrire une réplique. Et nous, en tant que comédiens, aller au bout de cet effort, justement de jouer, interpréter la réplique jusqu'au bout. Donc cet effort-là m'intéresse. Авторды пьесаны окуп жатканда баягы пьесанын автору репликалардын жакшы чыгышына көңүл бурат дейт да. Актер катары менин милдетим деп ойлойм дейт. Бул ошо пьесаны ийине жеткирип ойноодо ошону менен баягы тилди үйрөнүү дагы болуп эсептелет дейт. Ошон үчүн тандадым деп атат. Дайыма эле ушул же балким өз тилдеринде дагы ойношобу, же дайыма француз тилинде сүйлөшүп, француз тилинде аткарышабы театрда? C'est toujours en français que vous jouez ou? Oui. Француз тилинде. Moi, j'ai joué en allemand. Мен немис тилинде да ойногом дейт. Немис тилинде да. En Alsace. Алсаста, Францияда. Абдан жакшы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер театр сахна телекөрсөтүүсүн көрүп жатасыздар. Бүгүн бизде мейманда өзгөчө коноктор, тагыраак айтканда атайын Швейцария мамлекетинен бери келип, кыргыз сахнасында Антигона аттуу спектаклдин жаралышына чоң салым кошуп, жана ушул спектаклдин бет ачаарын 17-18 майда кечки саат 18:00 Токтоболот Абдумомунов атындагы Кыргыз Улуттук Академиялык драма театрында көрсөткөнү жатышат. Мына ушул спектаклге келип, француз тилин атайын Швейцариядан келген меймандардын тилин угам десеңиздер, бул спектаклге келип көрүп кетсеңиздер болот. Анан сиздерди эскерте кетейин, түз байланышка чыгып, атайын суроо узатып, меймандарыбыз менен түз мындай баарлашсаңыздар болот. Биздин номерибиз 654204 640062, шаарыбыздын коду 0312. Ушул номерлер аркылуу түз байланышка чыксаңыздар, сиздерге атайын ушундай чакыруу билеттерин ала келишкен экен. Мынакей ушул спектаклге келип, атайын Эшел театрынан келген чыгармачыл жамаатты көрүп кетем десеңиздер, түз байланышка чыгып, кызыктуу суроо узатсаңыздар болот. Биз сиздерди күтөбүз. Эми маегибизди андан ары уланталы. Бул Швейцарияда негизи театр маданияты кандай өнүккөндүгү тууралуу билгим келип жатат. Maintenant, je voudrais savoir comment est développée la culture du théâtre en Suisse. Oh là, c'est une immense question. Бул абдан чоң суроо, албетте. Les Suisses adorent le théâtre. Биринчиден айта кетчү нерсе, швейцариялыктар театрды абдан жакшы көрүшөт. Ça fait partie même des activités scolaires. Бул керек болсо мектеп жашынан башталат да. Мектепте кружоктор бар атайын театралдык. Ça commence à l'école, on apprend à jouer du Molière. Мектепте неле балдар уже Мольердин пьесаларын ойноп башташат. Donc je rejoins ce que dit Dorim, c'est l'amour de la langue, comprendre la langue. Мен бул жагынан алганда жүрүмгө кошулам, анткени бул тилди сүйүүдөн дагы болот да, тилди сүйүүдөн. Plus tard, quand on est adolescent ou même adulte, souvent les gens font partie d'une troupe de théâtre amateur. Анан Швейцарияда балдар уже өспүрүм кезинде, анан чоңойгондо сөзсүз түрдө бир любительский театрдын мүчөсү болушат, ошол жакта ойношот. Moi-même, je fais du théâtre depuis l'âge de 15 ans. Мен алып калай турган болсок, мен өзүм 14 жашымдан бери, 15 жашымдан бери театр менен алектенип келем, актерлук менен. Et comme en Suisse, il y a beaucoup d'activités artistiques. Анан Швейцарияда көптөгөн артисттик жактан эмелер бар да, кружоктор бар. Plusieurs d'entre personnes ont l'occasion de participer comme figurant, par exemple, à des opéras. Көп кишилер, мисалы үчүн, операда барып ырдашат дейт, операда ойношот дейт. Alors, il est clair que ceci développe
ce sentiment et cet amour des planches. Анан бул жагынан алып караганда бизде ушул сезим аябай өнүккөн, театралдык сезим, искусствого болгон сезим абдан жакшы өнүккөн. Le spectacle. Спектакль. Le spectacle. Көрүүчүлөр демек кыйноосуз эле өздөрү келишет экен да. Alors, chez vous, il n'y a pas de problème avec le public qui doit venir voir le spectacle? En général, le programme théâtral est très large. Театралдык программа абдан кеңири бизде, репертуарлар. À Lausanne, nous avons des théâtres de Vidi, nous avons des théâtres importants pour la chorégraphie, comme vous connaissez. Лазанда, булар жашаган шаардын жанында. Béjar, vous connaissez Béjar. Ар кандай театралдык иш-чаралар өтүп турат дейт да. Il y a naturellement Хореография боюнча. des théâtres à Genève, des très bons théâtres. Женевада театрлар бар дейт, абдан жакшы театрлар, мыкты театрлар, Pas de күчтүү театр. problème pour aller au théâtre et les gens y vont. Андыктан театрга көрүүчүлөрдү көрүү театрдан биз үчүн көйгөй түспөйт дейт. Өздөрү келишет экен да. Өздөрү келет. Издеп турушат дейт булар, суусап турат дайыма театрга. À tous les niveaux, du théâtre professionnel jusqu'au théâtre amateur. Баардык деңгээлдеги театрлар, профессионалдык театрдан сүйүүчүлөрдүн театрына чейин да, любительский театрга чейин. Өзү сүйүүчүлөрдүн театрын ачкан экен го, мына 5 жыл болуптур. Буга чейин кайсы бир мамлекеттик театрда иштеп жүрүп, анан өмүр бою өмүрүн театрга арнап, анан ошол сүйүүсүнүн арты менен ушундай бир өз алдынча театр ачса керек деп ойлоп атам. Чындыгында ошондойбу? Je pense que vous venez de dire que vous avez un théâtre amateur. Et je suppose que vous avez décidé d'ouvrir votre propre théâtre après avoir travaillé pendant quelques années dans un théâtre étatique ou quelque chose comme ça? Pas du tout. Жок, мен мамлекеттик театрда эч качан иштеген эмесмин. Менин негизги кесибим архитектор, куруучумун. Et comme amateur, je faisais beaucoup de théâtre. Бирок ошол эле учурда театр сүйүүчү катары мен дайыма театр менен алектенип келдим дейт. Экинчи кесибим бул театр менен. Alors j'ai décidé au lieu de m'acheter une belle voiture, de construire un théâtre. Анан өзүмө жакшы машина алыштын ордуна мен бир жакшы театр куруп алайын деп ойлодум да, үйүмө театр куруп алдым дейт. Ой, абдан жакшы. Үй бүлөсү баардыгы ушул театр менен алектенсе керек анда. Dans ce cas-là, toute la famille doit s'occuper du théâtre un peu. Est-ce que Ma femme, non, non. Surtout les amis et ceux qui viennent. Андай деле эмес, көбүнчө досторум көп дейт театрды сүйгөн. Ошо достор менен алектенебиз дейт. Адилге суроо бергим келип атат. Адил жаш мындай жаш таланттуу актерлордун катарын толуктайм деп турган, мындай энергиясы толуп турган, жаш биздин келечектен көп үмүттөндүргөн актерлордун бири болуп келе жатасың. Анан буга чейин мындай студенттик жанагындай спектакльдериңиздер болот го, ошондой спектакльдерде роль жаратып келгенсиз да, туурабы? Анан бул сиздин дебют ролуңуз болуш керек. Чоң сахнада студент кезден ойногондо рас негизи. Таңдап калышты мени. Чоң жоопкерчилик менен азыр ойноп атам. Кесимот. Буга чейин албетте студент өзүбүз курсубуз менен койгондо ойноп келгем. Маугли спектаклинде Мауглини ойногом. Бул биздин биринчи курсубуз менен болгон спектаклибиз болчу, чоң спектаклибиз. Мауглини ойногом. Андан кийин бул чоң башкы ролум болчу. Андан кийин башкы ролду ойной элекмин. Мынакей ушул долбоордо биринчи жолу иштеп атпайсыңбы? Болгондо дагы эл аралык долбоордо иштеп атасың. Анан сүрдөө сөз болуп атса керек. Сөзүмдү айтканда өзгөчө. Булардын сөздөрү жазылышынан окуганы башкача экен да, айтылыш. Булар айтканда кээде күтүп калам да, сөзүн бүткөндөн кийин күтүп бүттү окшойт, андан кийин айтам да сөзүмдүчү. Жаңылып калбайлы депчи. Ошондой болот, ошо кыйын болот да мачы. Анан кийин сен биздин сахнада коюлуп жүргөн ушул кыргыз театр сахнасында жалпы эле коюлуп жүргөн спектакльдердин баардыгында роль мындай көрүп жүрөсүң, аралашып жүрөсүң. Анан кийин ошол мисалы спектакльдерде ойногон адамдар менен жакын мамиледесиң. Булар менен иштешүү кандай экен? Меймандар кандай кабыл алышат экен? Негизи эле театрга болгон булардын мамилеси кандай экен? Байкай алдыңбы? Бизде театралдык окуу жайда окугандан кийин бизде театрда массовкада көп жүрөбүз.
көп спектакльдерде барбыз, көп эле спектакльге чыктык. Булардын айырмасы бизден өтө жоопкерчиликтүү экен. Булар 9-да дешсе 9-да келишет экен, кечикпейт экен. 9-да десе 9-да келип башташат экен. Бизде кыргыздар бир аз кыргызчылык деп 9-да дегенге 9-да келип чогулуп отуруп 10-11-де башталат репетиция деген. Ошондой болуп калат да. Анан кийин дагы бир суроо бергим келип атат. Кээде бир кечигип калган учурларың болсо керек. Же жоопкерчилик менен мамиле кылып атасың? Биринчи 5 мүнөткө кечигип калдым. Анан 5 мүнөткө кечиккенде жаман эле көрүшкөн жокпу дейм. Андан кийин кечиккен жокмун, аракет кылып аттым ошогочу. Эрте келипчи. Эми суроо узаткым келип атат. Биздин кыргыз актерлорунун жөндөмү кандай экен, деги эле актердук бир чеберчиликтин Кыргызстанда деңгээли кандай экен, ошол тууралуу айта кетсеңиз. Maintenant, on va parler de la capacité de jeu des acteurs kirghizes. Comment ils sont formés, est-ce qu'ils arrivent à jouer, à bien jouer? Nous avons un rôle féminin, Ismen, qui a, grâce à M. Turganbayev, a appris le rôle en phonétique. Bizde аял кишинин ролун Исминанын ролун аткарган кыргыз актрисасы бар. Ал текстти жаттады, Кудай буйрса. Voilà. Et elle n'a pas eu de problème d'interprétation. Анда эч кандай маселе жок оюнунда. Актердук актрисалык чеберчилигинде маселе жок. Тагыраак айтканда Мадина Талипбекова аткарып Мадина Талипбекова. On sentait très bien que c'était quelqu'un qui sortait Биз анын d'une bonne école. биринчи жолу эле көргөндө биз анын мыкты билими бар экенин билдик дейт, көрдүк дейт. Биринчи эле оюнунда. Ça n'a pas été très difficile. Бирок анын образга кириши көйгөй жараткан жок. L'autre garde, l'autre personnage qui est le garde, c'est à peu près semblable, je dois dire. Тиги Каролдун ролун жараткан Данияр Жанжигитов, аныкы деле кыйынчылык болгон жок. Мындай көрүнүп турат дейт, көрүнүп турат, что актерлор, актрисалар мындай мыкты чеберчиликте ойной алышат экен. Жакшы мектептен чыккандыгы. L'important pour nous, c'est qu'ils interprétaient un rôle, mais il y avait toujours quelqu'un de notre troupe qui est derrière et qui l'aide. Анан бизге эң негизгиси алар ролун мыкты жаратышкан да. Ошон үчүн биз келгенден бери алар менен да иштештик. Бир киши аларга бекитилип берилген, бирден киши. Анан произношениянын үстүндө иштешти, актерлук чеберчиликтин үстүндө да иштешти. Chacun, lui aussi, avait comme si vous voulez un parrain. Ошондо 3 кыргыз актерунун бекитилип берилген 3 киши бар Швейцариядан келген. Ошолор иштешип атышат. Анан экөөңүздөр партнер катары ойнойт экенсиздер. Адилхан кандай партнер экен? Donc, votre partenaire ici, c'est Adil Khan. Et comment vous le trouvez comme partenaire de jeu? Il m'écoute beaucoup. Il a de la chance. Анын ага бактыга жараша ал мени көп угат, көп сүйлөбөт, мени дайыма ээрчип жүрөт. Анан мени угат дайыма. Ошол да. Тил алчак экен да демек. Je crois qu'il comprend très bien. Бирок абдан жакшы түшүнөт да, ролду мыкты жарат деп атат. Crayon est un rôle très fort. Потому что анткени Криондун ролу бул абдан оор роль да, терең персонаж да бул. Et il a très vite compris qu'il devait ressembler un peu à Crayon. Анан Адилхан тез эле түшүнүп алды, что ал Крионго, Каролго окшош болуш керек экен, жүрүш-турушу. Абдан жакшы. Aucun problème. Демек эч кандай көйгөй жок бул жакта. Эмесе биздин меймандарыбызга атайын музыкалык тыныгуу жарыялап, биздин маданиятты да көрсөтө кетели. Кыскачараак болсо дагы андан кийин маегибизди улантабыз.
Урматтуу телегөрүүчүлөр, сиздер театр сахна телегөрсөтүүсүн көрүп жатасыздар. Бүгүн бизде мейманда атайын Швейцария мамлекетинен келген меймандарыбыз. Биздин студиябызда мейман болуп жаткан учуру, тагыраак айтканда, алар жөн келишкен жок. Бизге Швейцария мамлекетинин маданиятын тааныштырабыз деп келишти. Тагыраак айтканда, улуу француздардын улуу драматургунун бири Жан Ануйдун Антигона аттуу мына ушундай спектаклин кыргыз сахнасында сахналаштырып, тагыраак айтканда, биздин Токтоболот Абдымомунов аттындагы Кыргыз Улуттук академиялык драма театрынын чыгармачыл жамааты менен биргеликте ушул долбоорду ишке ашырып, жакында эле мынакей өзүңүздөр көрүп жаткандай 17-18 майда кечки саат 18:00 дал ушул спектаклдин бет ачаарын кыргыз көрүүчүлөрүнө көрсөткөнү турушат. Ошол үчүн биз студиябызга атайын меймандарды чакырганбыз, маегибизди уланталы деп турабыз. Ушул Антигона спектаклинин эми бир аз сюжетин биздин көрүүчүлөргө түшүндүрүп койсок, мисалы окугандар дагы бар, айрым учурларда окубай калгандар дагы бар. Мындай кыскачараак баяндап берсеңиздер жакшы болот эле. Өзүңүз деле баяндап койсоңуз болот, Нурал айке. Je voudrais que vous racontiez un peu le sujet de Antigone, en bref, de quoi il s'agit dans cette pièce, pour ceux qui ne comprennent pas. Alors, Antigone est la fille d'un roi. Antigone, Королдун кызы. Pas la fille, la nièce. La fille d'Oedipe. Et la fille d'Oedipe. Ödip деген королдун кызы, анан ошол эле учурда Креондун, королдун жээни болот да. Elle se révolte contre le pouvoir. Ал бул кыз бийликке каршы чыгат, бийликтин мыйзамына каршы чыгат да. Contre la loi. Мыйзамга каршы чыгат. Le roi a édicté la loi que un de ses frères ne serait pas enterré. Креон, король, Антигонанын кайтыш болгон агасын көмдүрбөй коет да, көмүлбөш керек бул деп. Анткени ал ага каршы чыгып койгон, анын айткандарыначы, саясатына. Ошон үчүн Антигонанын агасы кайтканда, өлгөндө, аны көмдүрбөй койгон. Ошондой мыйзам чыгарып койгон да, эч ким көмбөйт. Буну ит куштар жеп кетсин депчи. L'autre frère, il aura tous les honneurs funéraires, les honneurs. Антигонанын эки агасы бар да, экөө тең кайтыш болот. Анан бирөөнү аябай кадырлап көмөктөрү бизге түз эфирге байланышкан чыккан көрөрманыбыз бар экен, анан уланталы, эсиңиздерде болуп турсун. Саламатсызбы? Түз эфирде суга атабыз. Саламатсыздар. Саламатсыздар. Азыркы тарых жана театр жана сахна деген берүүңүздөрдү көрүп атабыз. Биз Нарын областынан чыгып атабыз. Сиздерге бир чоң рахмат, ыраазычылыкты билдирип атабыз. Өткөндө борбордон алысыраак турсак дагы өткөндө бир Англиядан жана Шекспирдин Мамбет Англиянын режиссерлору менен биргеликте биздин кыргыз мамлекеттик театрдын артисттери менен биргеликте бердиңиздер эле. Эми бул жакшы жөрөлгө деп билебиз. Могу азыр Швейцарияныкы менен биргеликте иштеп атышсыздар. Сиздерге чоң рахмат. Ишиңиздерге чоң ийгилик. Албан ийгиликтерди каалап коелу деген. Терең ыраазычылык билдиребиз. Бизге атайын Нарындан бери, Нарын кандай десем, областынан бери түз эфирге чыгып, сиздердин ишиңиздерге ийгилик каалады. Негизи абдан жакшы. Бул кыргыз сахнасында эл аралык долбоорлордун коюлуп жаткандыгы биздин аймактагы көрөрмандарды дагы кубандырып жатат экен да. Selon elle, c'est chouette de voir les théâtres kirghizes, de collaborer avec les théâtres étrangers. C'est un bon signe, pour le développement de la culture kirghize. Je remercie Madame de poser cette question. Бул айымга биз терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бул бизге чалгандыгына. Parce que c'est vrai, comme je disais au début de l'émission, c'est important de créer des ponts. Анткени мен жана биздин берүүнүн башында айтып кеткенмин, көпүрөлөрдү, маданий көпүрөлөрдү түзүү бул эң керектүү нерсе. Voilà. Et que ce soit à travers n'importe quel thème, ça peut être la peinture, le théâtre, la musique. Бул жалаң гана театр эмес, башка багытта дагы, мисалы живопистеби же башка тармактагы маданий көпүрө тузуу бул эң жакшы нерсе, жакшы идея, жакшы ой. La connaissance des autres est une chose très importante. Башкалардын маданиятын ачып таанып билүү бул эң сонун
нерсе өсүшүң үчүн. Жогоруда сөзүбүз бөлүнүп калды эле, кечирим сурайм. Ушул кыскачараак эле мындай сюжетти тезирээк айтып берсе жакшы болот эле да. Эки агасы бар деген жерден токтогонбуз. Elle a deux frères, Alors Antigone a deux frères. Elle désobéit, elle va enterrer son frère. Анан ошо эки агасы тең өлгөндө бирөөсүн көмдүрбөй коет. Анан ошо королдун мыйзамына каршы чыгып барып агасын көмүп келет. Ушул Антигона көмүп келет эмеспи ооба. Mais elle sait qu'elle va mourir. Ал бирок билет да өлөт, мун үчүн ал өлүмгө дуушар болот. Анткени король айтканда, кимде ким барып көмөм десе, ал өлүмгө дуушар болот депчи. Donc elle choisit la mort. Агасы үчүн ал өлүмдү тандайт, өлүмгө барат, тайманбайт. Mais un élément qu'elle oublie, c'est que le frère qu'elle veut, comment dire ça, honorer, est un voyou, est un vaurien. Révolté. Révolté. Бирок бир нерсени унутуп калганда, Антигонанын бир катасы ошо анын агасы, жанагы король көмдүрүп койгон агасы баягы бир чыккынчы экенин билген жок дейт да. Ошону эсине албай койду дейт, мамлекеттик чыккынчы экенин. Par conséquent, son geste était inutile. Демек, анын жасаган иши агасы үчүн мындай зарылчылыгы эле жок болчу дейт да. Ошону түшүнбөй ал ошо агасы үчүн өлүмгө дуушар болду дейт. C'était absurde. Бул абсурд. Абсурд болуп калды. Antigone, Anouilh, c'est le théâtre de l'absurde. Ануйдун Антигонасы бул абсурд театр да. Абсурдизм бар да мында. Elle sacrifie son fiancé. Ал ошон үчүн ошо агасынын айынан келечекте күйөөсүн дагы баягы эмеге чапты да, садага чапты ошогочу. Ага күйөөсү дагы өлөт да, досу баягы жигити. Et à la fin de la pièce, elle dit, ce serait bien de vivre. Бирок аягында ал айтат да, кичине өкүнүчүн мен жашагым келген депчи, мен жашамакмын деп айтат. C'est trop tard. Бирок кеч болуп калган. Антигона өзү. Мынакей урматтуу телегөрүүчүлөр, сиздерге биз сюжетти кыскача болсо дагы айтып бердик. Эми өздөрүнүн аткаруусунда келип көрсөңүздөр, сөзсүз түрдө кыйналуусуз эле түшүнөсүздөр деген терең ишенимдебиз. Андыктан Кыргыз Улуттук академиялык драма театрына сөзсүз түрдө келип, чет өлкөдөн келген меймандардын долбоорун көрүп кетиңиздер. Мындай мүмкүнчүлүк ар дайым эле боло бербейт. Андыктан колдон чыгарбаганга аракет кылалы, өзгөчө жаштар. Жаштар демекчи, мен сурагым келип жатат. Мисалы, Швейцария мамлекетинин жаштары менен кыргыз жаштарынын ортосундагы айырмачылыктар эмне экен, ошол тууралуу айтсаңыз. Pour les jeunes, question maintenant du Rhin. Qu'est-ce que vous avez remarqué comme différence entre les jeunes kirghizes et suisses? Alors je me suis beaucoup promené dans les parcs. Мен Бишкекте аябай көп сейилдедим ушул күндөрү, парктарда. Et j'ai pu admirer des jeunes couples. C'est la première chose qui est Мага frappante. биринчи көзүмө илингени бул жаш жубайлар болду дейт. Жаш жубайлар. On se met en couple plus tard, nous, on va dire. Биз абдан кеч үйлөнөбүз дейт да, үйлө күтөбүз дейт. Et c'est très intéressant de voir. Мага ушул жагы абдан кызыктуу болду дейт да, жаш жубайларды балдары менен жүргөнү. Канча жашында үйлөнүшөт экен? À quel âge elles se marient les Suisses, les jeunes Suisses? Quand elles finissent leur cursus, ouais, leur cursus académique, après qu'elles commencent le travail actif, жумуш, карьера ошонун баары бүткөндөн көп de bien s'installer. жайгашып ордуна чогуу алып калгандан кийин анан ойлонушат дейт. Демек түшүнгөнүмө караганда үй бүлөсү жок экен да. Si j'ai bien compris, vous n'êtes pas encore marié. Non. Ce que je compléterais aussi, on en a parlé tout à l'heure, c'est comment dire ça, la non-agressivité des jeunes. Биз жана сүйлөшүп атканбыз жериме көз дагы жаштардын агрессивдүү эместиги дейт бул жакта. Абдан жөнөкөй, абдан сыйчыл, сыйкор, абдан бир жагымдуу сезим калтырды дейт бизге жаштарчы. C'est bien. Бул эң жакшы сапат дейт, жаштардын эң жакшы сапаты дейт. Биздин шаарыбыздын мындай кандай десем, шаарыбыз сиздерге жактыбы, кандай экен, тазалыгы дегендей. À propos de la propreté de la ville, comment vous avez trouvé la ville de Bishkek? Абдан таза шаар экен. Je me suis promené à 4 heures du matin et j'ai pu voir déjà les fonctionnaires qui nettoyaient. Саат 4-тө туруп алып мен сейилге чыктым да, чыгып атам дейт. Анан кийин шаарды шыпыруучулар, уже көчө шыпырыштар уже иштеп атышат дейт. Абдан
таза шаар экен деп. On pourrait se croire dans une ville suisse. Мен даже кээде ойлоп кетип атам, Швейцариянын бир шаарында жүргөндөй болуп, тазалыгы жагынан. Анткени швейцариялыктар тазалыгы боюнча дүйнөдө биринчи орунда турушат да. Ошол үчүн сурап атам да, мындай биз уялып калбайлы деген ой мененчи. Non, c'était vraiment... Жок, абдан таза, абдан жакшы шаар. Биз абдан жакшы сезимдердебиз. Абдан кубанычтамын ушундай жакшы биздин шаар жөнүндө жакшы ойлорду коноктордон укканыма. Je suis très contente d'avoir de bonnes idées sur notre ville. Oui, tout à fait. Анан эми Нуралы айке ушул Антигонадан сырткары ушул сиздин француз тилине болгон баягы арзууңузду билгим келип атат. Кайдан жүрүп француз тилин үйрөнүп, анан Францияга конокко барып, анан ал жактан ушунча 19 адамды алып келип, болгондо дагы биздин флагман театр болгон Кыргыз Улуттук академиялык драма театрына алып келип, ушул сахнага ойноттурганыңыз бул менимче эки мамлекеттин ортосундагы көпүрөнү түзгөн эң алдыңкы жүктү көтөргөн сиз экенсиз да. Ошол үчүн сизге терең ыраазычылык билдирип, анан ушул сүйүүңүздүн башаты тууралуу билгим келип жатат. Pourquoi cet amour à la langue française? La question est à moi. Oui, bonne question. C'est bien. On écoute. Француз тилин мен бала кезимден эле окуп баштадым. Мектепте жүргөндө мен өзүм ат башлык болдум. Абдан жакшы. Анан мектепте биз окуп жүргөндө негедир француз тили окутулчу мектептечи. Анан биздин мектептен бүткөндөр келип бул Кыргыз Улуттук университетинин чет тил факультетине тапшырып көп окучубуз да. Ошолордун бири катары эле ага чейин мен өзүмдүн улуу эжем да окуп калды бул жактан. Ошол эжемден таасирленип эле анан келип мен деле инфака өтүп кеттим чет тил факультетине. Ошол жакты бүтүп, анан ошо боюнча эле ушу тилдин тегерегине байланып калдым да. Анан тилдин арты менен мен көп нерселерди, жакшы нерселерди, көп өлкөлөргө, Европанын көп өлкөлөрүнө бардым, көп адамдар менен жолуктум, мындай жакшы, ошон үчүн дагы жакшы көрүп калдым. Анан котормочулук кесип менен дагы электенем. Жогоруда айтып кетпеди, сизди котормо бир китепти которгон болчу депчи, ошол китеп дагы мага кызык болуп жатат. Ал китепти канча убакытта кимдин чыгармасын котордуңуз дегендей. Ал бир швейцариялык аял, саякатчы аял, 1932-жылдары Кыргызстанга келип туруп, Орто Азияга, анан Кыргызстанга. Анан ошол саякаты тууралуу Теңир тоодон Кызыл кумга деп мен котордум. Ошондой саякат китебин жазыптыр да. Анан бул жакта бир 25 жылдан бери Швейцариялык бул бир өкмөттүк эмес уюм бар, Памир көпүрөлөрү деген. Ал өкмөттүк уюм ушу биздин тоолордо, анан Тажикстанда көпүрө куруу менен аракеттенет да, чыныгы көпүрөлөрдү куруу менен. Анан ошолор суранышты менден, китепти которуп бербейсиңби деп, анткени бул аял Швейцариянын сыймыгы да. Биринчи европалык аял Орто Азияга киргенчи, ошол кезде ошо Сталиндин репрессия убагында тайманбайтылып келген. Анан ошону бир жарым жылда которуп бүтүп бердим. Анан алар мына ушулардын сыймыктанганы эмес, ушундан билсе болот, китепти баарын өзлөрү каржылап, чыгарып, университет китепканаларга элдин баарына бекер таратышты да. Анткени ал китепте ал адамдын саякаты эле эмес, биздин тарыхтагы жазылган. Сонун сүрөттөрү менен, сонун баягы аңгемелери менен чыгарылган китеп да. Анан ошону которуп калдым. Ошол котормонун аркасы менен Швейцарияга да байланып калдым да. Мен ошондон бери Швейцария менен жүрөм. Абдан жакшы. Анан ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, Нуралы айке, сиз баягы кыргыз драматургиясын ошол Швейцария мамлекетине таанытуу максатында биздин алдыңкы драматургтардын, ошол эле биздин улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын француз тилине которуп, ушул жаныңызда отурган инсандын мындай театрына сахнасында койсоңуздар болобу? Мүмкүнчүлүк болобу ошондойго? Ырас ал жактан бул жака келип аткандан кийин биздикилер да бара алса керек, э? Ооба. Maintenant, sur le projet, voilà, Antigone est joué à Bishkek. Et la même chose, est-ce qu'on pourrait organiser en Suisse, par exemple, jouer une pièce kirghize en Suisse? Ça pourrait être possible, ça pourrait être envisageable. Certainement. Oui, albatta, biz ойлонобуз. Биринчи бул долбоорду бүтүрсөк, анан Je rejoins votre remarque que vous faisiez au préalable. Il faudrait naturellement un défilé
de traduction. Которуш керек биринчи. Кандайдыр бир жазуучунун чыгармасын, кыргыз жазуучусунун чыгармасын алып, которуп аны француз тилине. Андан кийин анан сахналаштырсак эмнеге болбосун. Ошону сизге суроо бердим эле, которбойсузбу депчи. Donc la question a été posée à moi si j'envisage de traduire quelque chose du kirghize vers le français et puis балким буюрса ишке ашып калышы мүмкүн ал деле. Мен ойлонуп жүрөм негизи билекени которойду, бир чыгарманы, кыргызча чыгарманы француз тилине которуп анан буларга сунуштап көрсөм деген ойлор бар да. Абдан жакшы, буюрса күтөбүз. Бизде сөз болгон андай. Je dois vous dire, pour montrer l'importance du partage culturel, nous avons déjà fait une expérience semblable avec l'Afrique. Bunday долбоор, маданий иш-чара биз Африкада да өткөрдүк дейт. Ушундай маданий алмашуу. À Ouagadougou, nous avons joué une pièce. C'est pas la même pièce, mais où nous avons également intégré des comédiens. Бир Африкалык өлкөсүндө Буркинасудо бир пьесаны ойнадык. Бул пьеса эмес, башка пьесаны да ойнодук дейт. C'était très intéressant. Абдан жакшы болду дейт да, кызык болду дейт да. Маданий карым-катнаш жакшы түзүлдү. C'était tellement intéressant qu'une des comédiennes a épousé un Burkinabé. Ушундай кызык болду дейт, бул маданий көпүрө ошо Африкадагы бир швейцариялык актриса ошо Буркина Фасодогу бир кишиге турмушка чыкты дейт. Ушундай дагы көпүрөлөр түзүлүп калды дейт. Абдан жакшы. Voyez l'importance de l'échange. Көрдүңүзбү, маданий карым-катнаштын кандай пайдасы дейт. Кээде ушундай үй бүлөлүк бир көпүрөлөр түзүлүп калат экен. Буюрса жакшы, бирок биздин Мадинаны Швейцарияга алып кетпейсиздер деп ойлойм. Mais elle espère que Madina ne va pas partir en Suisse. J'espère pas pour vous. Мен дагы үмүттөнөм. Мындан сырткары мен дагы бир суроо бергим келип атат. Биздин ушундай жаштарга чоң сон мүмкүнчүлүк болуп атыптыр, ушундай чоң долбоорлорду иштөөчү. Анан бул долбоор менен Швейцарияга барышып же дүйнөнүн башка өлкөлөрүн кыдырышабы? Voilà, ça c'est une grande opportunité pour Adil Khan de participer à ce projet. Est-ce que vous envisagez de jouer cette pièce dans d'autres pays du monde? Oui. Et nous envisageons au mois d'octobre d'aller jouer en Arménie. Эмки октябрь айында биз бул пьесаны Арменияда коебуз дейт. À Erevan. Ереванда. Voilà. Où il y a également une assez grande communauté francophone. Ал жакта дагы француз тилинде сүйлөгөн адамдар абдан көп. Voilà. Ça c'est les projets d'Antigone au mois d'octobre. Et également Антигонанын кийинки долбоору ушул. Au mois de novembre, nous allons jouer pour les écoles, les collèges de la Suisse. La Suisse romande. Анан кийинки айларда, ноябрь айында биз ушул эле пьесаны Швейцариянын өзүндө ойнойбуз да. Мектептерде, лицейлерде ойнойбуз. Абдан сонун экен, биздин актерлор буюрса ошо чет өлкөнү кыдырып, маданий баягы абдан жакшы азыктарды алып келет деп абдан кубанып жатам. Сиздердин атайын убактыңыздарды бөлүп, биздин эфирге келгениңиздерге терең ыраазычылык билдирем. Театрга болгон сүйүүңүздөр мени абдан кубандырды. J'admire votre amour vis-à-vis le théâtre. Кечирим сурайм, бизге түз байланышка чыккан көрүүчүбүз бар экен, кабыл алып коелу. Саламатсызбы, түз эфирдесиз? Угатабыз? Саламатчылык, саламатсыздарбы? Угатабыз сизди? Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Түз эфирдесиз? Биз ошол спектакль кыргыз тилинде жана орус тилинде болот деп кечирээк көрүп калдык. Ошону сурап алып эле. Мен өзүм жооп катары айта кетейин, азырынча француз тилинде болот экен. Буюрса барып бул которулушу мүмкүн. Анткени биздин котормочубуз өзүбүздөн кыргыз байкебиз экен. Бирок бул чыгарманы окуп алып туруп, анан кийин театрда тил болбойт дегендей, сиздер өзүңүздөр келип көрсөңүздөр мүмкүнчүлүк болот экен. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Сиздин өзүңүзгө эле эркин микрофон узатат окшойсуз, анткени убактыбыз абдан тарып бара жатат. Quelques mots pour finir. Eh bien, vive le théâtre. Жашасын театр, жашасын сцена. Et vive l'échange culturel. Анан маданий алмашуулар жашасын дейт. Дайыма маданий карым-катнаш болсун. Et merci de nous avoir reçus. Сизге чоң рахмат бизди эфирге чакырганыңызга. Merci de votre accueil. Кабыл алганыңызга, бул жерге келгениңизге чоң Pour рахмат. nous, c'est un privilège et un honneur de jouer au Théâtre National de Bishkek. Кыргыз улуттук театрында роль жаратыш мен үчүн чоң сыймык. Адил Хан, сиздин оюңузду уккум келип атат. Негизи сиздин ушул чыгармачыл топ менен мындай иштешкендеги алган жаш катары мындай кандай десем бир сезимдериңизди уккум келип атат.
студент катары, алдыдагы көп ийгиликти багындыра турган инсан катары Кудай буйрса. кандай жакшы сапаттарын алса болот экен, кечиккенден башка? À part d'être en retard, qu'est-ce qu'on peut prendre comme qualité de la part de la troupe suisse? Өтө берилип иштешет экен да. Ce que j'ai remarqué, ils sont... Бизде эмес экен, бизде иштегенде бир аз башкачараак. Айырмаланат. Булар сразу эле образга кирип, кыйкырса кыйкырып, куласа кулап, тоолонуп ошентип ойношот экен да. Бизде андай эмес. Бизде бир аз бөлөкчөрөөк да. Ошол жагдагы өтө жоопкерчиликтүү мамиле кылышат экен. Ошонсолду мага таасир эткени. Биз да буларга уят болбой дегенде, булар менен тең жүрөлү деп, биз да ошондой кылып атабыз. Кечикпеген аракет кылып ойнойт. Сага терең ыраазычылык билдиребиз, сага чыгармачылык чоң ийгиликтерди каалайбыз. Буюрса сени Швейцариянын сахнасынан, деги башка өлкөлөрдүн сахналарынан көрөбүз деп абдан ишенип калдым. Буюрса жолуң кенен болот деген терең ишеним артам. Нуралуу айке, кыскача өзүңүздүн оюңузду айта кетсеңиз. Мен да сиздерге ыраазычылык билдирем. Анан көрүүчүлөрдү 17-18 майда спектакльди көрүп кетүүгө чакырам. Терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер 1 саат бою театр сахна телекөрсөтүүсүн көрдүңүздөр. Түз эфирде алып баруучу мен Нургыз Рыскул кызы болдум. Эмки эфирден көрүшкөнчөктү. Сак саламатта туруңуздар.